Muhammed, karasan, budaylar timele sonun bol, körün kalktıra. Oo, kesirip köşöz. Pant karap koy. Ya dostum, budaylar kışam şatlı. Azrak vakit var go. Asın kısa vakta sargayıp, sarı bagalek tarta başlağında, bışkandığı bilinet. Sarı bagalek deneyim de, onun açım ben. Tuğra, sarı bagaleke göğüsünü ösbek. Egip koygan egini, suusap kalan mezgilde, anın en tömönkü bölügündögü sabaktarı, şu jalbıraktarı, akırındık menen sargaya baştaydı da. Akırındık menen sargaya baştaydı. Je bolbosa, ушундай эле көрүнүштү, дан эгиндери буша баштаганда байкаганга болот. Мына ушунун өзү эле анын бышына аз калгандыгынын бир көрүнүшү, ошонун бир белгиси катары караганда. Анан биздин кыргыздар кандай гана нерсени болбосун, кандай түрлүү көрүнүштү болбосун, аябай жөнөкөйлөштүрүп, абдан образдуу кылып, ошол эле учурда түшүнүктүү кылып, анан бир жанын көркөмдөп айтуу бул кыргыздардын сөзү үчүн, кыргыздардын тили үчүн мүнөздүү көрүнүш. Ошондуктан ошентип түйү саргайып, түйүндөгү сабактары саргайып бараткан өсүмдүктү көргөн кыргыздар аны өсүмдүктү баягы адам сыяктуу эсептеп, анан анын эң төмөнкү сабактарын өздөрү кийген шымдын багалеги сыяктуу ошого салыштырып туруп, анан сары багалек болуп калыптыр деп мына ошондон айтып атышат да.